7-nji kanalda juma algan аналитикалык программасы студияда мен Мейрим Ташыбекова саламатсыздарбы. Биздин каналдын кабарчылары аптанын эң маанилүү окуяларына саресеп салып, сиздерге кеңири айтып беришет. Алгач бүгүнкү көрсөтүүбүздүн кыскача мазмуну. Илдет кош бойлуу аялдар менен жаңы төрөгөн энелерге чабуул жасады. COVID-19 илдети кайрадан күч алды. Ал ортодо оорунун экинчи толкуну болору айтыла баштады. Сактыкта кордук жок. Жарандардын тартип бузуулары күчөгөндүктөн кайрадан талап күчөтүлдү. Бул жарандардын нааразылыгын пайда кылды. Кырсык тогуздап басты. Баткен элине уда келген сыноолордо абалды сурар атка минер болдубу? Эшегине жараша тушагы. Сөгүнчө көкмөткө күн карама парламент. Өлкөдө май айынын 3-чү жекшембиси энелер күнү белгиленет. Президент Сооронбай Жээнбеков майрамды утурлай көп балалуу энелер менен жолугуп, Баатыр эне орденин тапшырды. Ушул жана башка маалыматтарды 7-чү каналдын кабарчылары сиздерге кеңири айтып беришет. Азыр болсо апта ичинде болуп өткөн урунтуу окуялардын кыскача түрмөгүн сунуштайбыз. Дүйшөмбү 11 май. Өлкөдө өзгөчө абал алынып, өзгөчө кырдаал сакталып, айрым район шаарларга карантин киргизилди. Бул күнү Ош шаарында 1000ден ашуун мекеме ишканалар жумуш баштады. Алардын 800ден ашууну соода тармагындагылар. Президент Сооронбай Жээнбеков бизнес ассоциацияларынын өкүлдөрү менен жолугушту. Шейшемби 12 май. Бишкекте Фрунзе гипермаркетинин кызматкеринен коронавирус аныкталды. Ал өзү кайрылган жарандардын бири болгон. Парламент өкмөттүн 1 жылдагы ишин талкуулады. Тармактык комитеттер өкмөттүн ишин канааттандырарлык деп тапты. Мурдагы прокуратура кызматкери Сыймык Жапыкеевке карата сотко чейинки териштирүү башталды. Шаршемби 13 май. Жогорку кеңештеги Кыргызстан фракциясынын депутаттары Алмазбек Эргешев менен Жаныбек Исаев мандатын тапшырды. Бул күнү өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев жомоктогудай отчет тапшырды. Президент Сооронбай Жээнбеков башкы прокурор Өткүрбек Жамшитовду кабыл алды. Бейшемби 14 май. Баткен облусунда нөшөрлөгөн жаандан кийинки арыктагы суу ашып, күрүч эгилген талааны жууп кетти. Жогорку кеңештин депутаты Алмазбек Акматов түрк ишкерин куугунтуктап жатат. Ири өлчөмдө акчасын тарттырып жиберген түрк ишкери эл өкүлүнөн запкы тартып келгенин айтып чыкты. Жума 15 май. Бул күнү жугуштуу илдет 2 жарандын өмүрүн алды. Жалпы өлкөдө коронавирустун курмандыгы болгондордун саны 14-кө жетти. Жогорку кеңеш шайлоо босогосун 7%га түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Сунушталган мыйзамды 101 депутат колдосо, 9 каршы добуш берди. 15 май Кыргызстанда кызмат учурунда каза болгон ички иштер органдарынын кызматкерлерин эскерүү күнү белгиленди. Ишемби 16 май. Коронавирус жуккан жаңы 6 учур катталды. Ушуну менен жалпы жуктургандардын саны өлкө боюнча 1117 адамга жетти. Ош шаарындагы соода түйүндөрүнүн ишине чектөө киргизилди. Быйыл 1533 аял Баатыр эне жана эне даңкы медалдары менен сыйланат. Өлкө башчы республиканын көп балалуу энелерин Баатыр эне ордени жана эне даңкы медалы менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Кыргызстанда быйыл мектеп бүтүрүүчүлөр үчүн акыркы коңгуроо салтанаты онлайн форматта өткөрүлөт. Коронавируска каршы жүргүзгөн аракеттин акыбети кайтпады көрүнөт. Илдетке кабылгандардын саны күн санап өсүп отуруп 1000ден ашты. Адам санын манжа менен санаса 700 Нарын шаарында оору жуктургандардын саны кескин өсүп, жаңы төрөгөн энелер менен кош бойлуу аялдар, дарыгерлер өздөрү кабылып жатканы өкүндүрөт. Медицинабыздын абалы мышык ыйларлык, өкмөттүн абалы өлбө жаным өлбө болуп турат. Тийиштүү чараларды көрүп, илдеттин жайылышын токтотууга чамасы жетпей калды. Илдет күчөгөндө баркы билинген ак халатчандар көзгө көрүнбөгөн душман менен күрөшүүдө жылаңач баатыр кейпин кийди. Айрымдарынын өмүрү да кыйылды. Бирок өкмөт медицина кызматкерлерине бериле турган сыйакыны да өз чөнтөгүнөн төлөп жаткансып, кыйылып атып төлөп берди. Эми кеч күздө сезондук тумоо күч алганда оорунун экинчи толкуну каптаса, азыркы абалыбыз менен туруштук бере алабызбы деген суроо тажрыйбалуу дарыгерлерди кооптондура баштады.
Коронавирустун мизи кайта баштады деген кубаныч көпкө созулган жок. Апта соңунда илдетти жуктургандардын саны кескин өсүп, миңден ашты. 14 киши каза тапкан, 300'ден ашуун бейтап стационарда жатса, анын үчөө реанимацияда, ал эми обсервацияда 1532 киши бар. Өткөн суткада 6 COVID менен жугузуп алган адамдарды таап чыгып, бүгүнкү күндө ошо каттоого алынды. Бишкек шаарында 3 учур болду, Ош шаарында 1, Ош областында 1 учур жана Баткен областынан 1 учур катталып учетко алынды. Ошентип Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясын жугузуп алгандардын саны жалпы 1117 учурга жетти. Оруну жуктуруп алгандардын арасында Жогорку кеңештин мыйзам чыгаруу жыйынынын мурдагы төрагасы Мукар Чолпонбаев да бар. Экс-спикер жубайы менен бирге бейтапканага жаткырылган. Буга чейин ага илдет жубайынан жукту деген маалымат тараган эле. Бирок мындай маалыматты кызы төгүнгө чыгарган. Мукар Чолпонбаев өз алдынча дем ала албай, өпкөнү жасалма вентиляциялоочу аппаратка туташтырышкан. Абалы оор бойдон калууда дешет дарыгерлер. Илдетти жуктургандардын көбү Нарындан катталууда. Бир эле Нарын шаарында 20га чукулдаган. Арасында медициналык кызматкерлер жана жаңы төрөгөндөр менен кош бойлуулар да бар. Аймактык ооруканада 10'дон ашуун медиктер жугуштуу илдетти жуктуруп алган. Өкүнүчтүү дагы кабарыбыз, бир сутка ичинде Нарын областык ооруканасында COVID инфекциясына байланыштуу бир бейтап каза болуп калды. Бул 84 жаштагы аял киши. Бир топтон бери ошо ооруп жүргөн экен. Апрель айында, март айында дагы ошо эски адат ооруларынан жабыркап, улам медицина мекемелерине барып жүрүп аткан. Эми күздө оорунун экинчи толкуну күтүлүп жатканы айтылууда. Мындай сыноого биздин медицинанын да, экономиканын да чамасы чектелүү экенин бүгүнкү кырдаалдан көрүп турабыз. Жасалма дем алдыруучу аппараттардын саны 600 болгону менен анын жарымы оңдоого муктаж экенин медиктер өздөрү моюнга алууда. 1 миллион адам ооруп калса, 100 миң адам тяжелый болот. Кудай бетин аргысын, 1 миллион болбосун. Мына бизде 2 миң, 3 миң, 5 миң, 10 миң адам оорса, 200, 300, 500ге жакын адам тяжелый болот. А бизде Кыргызстанда болгону иштеп аткан бир 300ге жакын аппарат бар. Кеп эмне деген түшүнүп атасың дейм. Мен ошонго күйүп айтканымда. А бизде жок, Минздравтагы жетекчилер аны ана айтышпайт эми, сурасы айтып атышат эми, 600 эле 600 жарым иштебейт экен, анын элемент кылат эле айтып атышат эми, ал азыркы жетекчилерде күнөө жок. Учурда өкмөт мүчөлөрү бул сыноого даярбыз деп элди жооткотууда. Антикризистик планында саламаттык сактоо министрлигин каржылоо үчүн кошумча резервдер каралып жатыптыр. Күзгө чейин ПЦР анализди аныктай турган 8 лаборатория курулары айтылууда. Биринчи этапта 8 аймакта областтын борборлорунда турган жугуштуу оорук бөлүмдөрүнө ремонт жасайбыз. Экинчи этапта дагы 8'de жалпысынан пландаганыбыз 16 медициналык мекемелерде ремонт иштери жүргүзүлөт. Анан ошолорду дем алдыруу жабдуулары менен ошого керектүү болгон расходный материалдарды, дары дармектерди жана башка керектелүүчү бардыгын ошону сатып алабыз. Бүт областтарда лабораторияга жабдуу алабыз, анан расходный материалдын жасап туруп, ар бир областта бирден лаборатория болот. Ал ортодо дарыгерлер COVID-19 вирусу таптакыр жоголуп кетпесин айтып эскертишүүдө. Андыктан коронавируска байланышкан чектөөлөрдүн алынышы шашмалык болду дешет. Азырынча оорунун вакцинасы табыла элек. Дүйнөлүк медиктер азыр бул суроонун айланасында баш катырууда. 140'tan ашуун мамлекеттин лидерлери коронавирустун вакцинасы чыкса, аны акысыз таратууга чакырык таштаган. Документке кол койгондордун арасында экс-президент Роза Отунбаева менен мурдагы өкмөт башчы Жомарт Оторбаев да бар. Ал ортодо гуманитардык жардамга келип жаткан коргонуучу кийимдер менен респираторлорду медицина кызматкерлери сатып алууга мажбур болуп жатканы тууралуу маалымат тарап, аны депутаттар парламенттин жыйынында айтып чыгышты. Интернетте да ачык эле сатылып жатканын көрүүгө болот. Жардамга бекер келген кийимдер кантип сатыкка чыгып кетти деген суроолор жоопсуз бойдон калууда. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-чи канал, Жумалык. Кырдаал курчуп турганда Баткенге сыноо артынан сыноо келди. Коңшулар менен чек арада жаңжал чыгып, бир нече чек арачыларыбызга ок тийип жараат алышкан. Алардын бири оор абалда жандандыруу бөлүмүндө жатат. Бир үй бүлөнүн турак жайы өрттөлдү. Аны кантип калыбына келтирүү жагда толук чечиле элек. Алас келгенсип, сел каптап, жергиликтүү тургундардын үй мүлкүн, бакчасын суу жууп кетти. Алардын арасында үй мүлкү камсыздандырылбагандар абдан көп. Өкмөт болсо каражат тартыштыгын айтып кол кошурат. Эл мүн көрүп турганда аларга материалдык эмес, моралдык да колдоо бере алган жок.
кырсык болгон жерге барып абалын сурап койбоду. Бул өкмөттүн чабалдыгы эмес, жарандардын абалына кайдыгерлиги катары баалануда. Ана шер эмес, шүнтү болду. Чалкан чоңнап калдым. Ушу акка дейри келатат, мындан кийин дагы боло берет. 8-чи майда Кыргыз-Тажик чек арасында чырк кайрадан кайталанып, 3 аскер ок жеген. Бирөөнүн абалы оор, ал эми 2 аскердин ден соолугу орточо оор деп бааланып жатат. Алар 9-чи майда Борбор калаадагы ооруканага которулган. Өлкө башчы алардан кабар алды. Кудайым болсун, рахмат, рахмат. Көкташ айылындагы тажик аскерлеринин кол салуусунан жергиликтүү тургундун үйү өрттөнүп кеткен. Турак жайды куруп берүүнү өкмөт мойнуна алды. Жергиликтүүлөр качанкыга чейин эле үй жайы өрттөнүп кордук көрө берерин билдиришти. Ошондой эле чек ара көйгөйүнө күбө болгон эл бир гана тажик тарапты күнөөлөбөстөн коңшу өлкө менен маселени чече албаган өкмөт мүчөлөрүн айыптап келишет. Документ 2 жылдан бери жүгүрөттөр, документтен бербейт. Мана сүйөтүбүз чатак, мана окудагым 2-3 Самаркандыкка барды, Баткенге барды. А мана оңдоп беребиз, ана оңдоп беребиз деп сүйөттү оңдоодур. Эч ким энди түзүк карабай жатат. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Мына жерди тажиктики деп бийлиги өзү айтып атса, анамыз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы? Муну Жеңиш Разаков вице премьер болуп турганда келип турмай деп адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон да. Канча айына кол койдурган? Мен угушум боюнча 6-7 жетеби деди да. А мага келген мен кол койбойм деп кол койбой койгон. Жогорку кеңеште Тажикстанга көз каранды болбой, мамлекет өз мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, чек араны жабуу сунушталды. Вице-премьер-министр Акрам Мадумаров Кыргыз-Тажик чек арасын жапканда өлкө экономикасы жабыркайт деген сөзү коомчулуктун сынына калды. Акрам Камбара, сиз эми жакшы билесиз, эми бизге алар түшүнбөй атса кошуналар. Эл да тажап бүттү да уже. Эми аскерлерибиз өлүп атса, ондой жаракат алып атса, элдерибиз биздин өзүбүздүн жерибизде үйүбүздү күйгүзүп атса. Бара алабызбы ошол жолго биз? Бизге бүгүнкү күндө экономикалык кырчактан албетте сиз айткандай 82% Согдий областынын кандайдыр бир деңгээлде мындайча айтканда бизге зависимый бар. Ал боюнча биз мына жакын 1-2 күндүн ичинде Кайрагач постуну, өзүңүз билесиз, Кайрагач постуна толук кандуу жапканга барабыз. Чек ара көйгөйүн эртерээк чечпесе жаңжал мындан да ырбап кетээрин адистер эскертишет. Ал үчүн коңшу мамлекеттин өкүлдөрү менен мунасага келе ала тургандай адистер зарыл. Мына чек араны карагыла, мына ушул жактан бизде чоң проблема болот деп. Мына азыр проблемалар башталып атат. Чек арада ок атыш болду, эч кимиси барып койгон жок. Мындай кадрлардын эмне кереги бар? Мен өзүмүн баракчама, Facebook баракчасыма жазып чыктым Сооронбай Шарипчке, президентке кайрылып. Азыр да кеч бололукту. Кадр маселесине көңүл бурушун. Сталин бекер айткан эмес. Кадрлар барын чечет деп. Бул эл менен маселени тезирээк чечип албасак, бул аягы оор абалга элибизди жер оолабары алып келип коюшу мүмкүн да. Мунун варианттары бар да, чечтин варианттары бар. Мына ошого историяны жакшы билген азаматтар, бийликте турган азаматтар, элдин менталитетин билгендер жыйылышып, акылдашып, алмашууга чейин барыш керек да. Баткендеги чек ара тилкесинде бир гана жер талашуу маселеси эмес, аткесчилик дагы күч алганы көптөн бери жергиликтүү эл айтып келет. Элдин оюн депутат Исхак Пирматов дагы бышыктады. Эске салсак, жыл башынан бери Кыргыз-Тажик чек арасынан 22 рет аткесчилик фактысы катталган. Контрабанданы бүгүнкү күндө күйүүчү, майлоочу заттардан баштап жана курулуш материалга чейин көмүр,
Сүлүктүнүн көмүрү 100% кетип ошол жакка. Курулуш материал, акарачка, кока-коладан баштап бүт азык-түлүк заттарынын бардыгы мына жолчулар дагы жакшы билет. Бардык укук коргоо органдары аябай жакшы билет. Күнүнө мендеги расмий эмес маалымат боюнча күнүнө 1,5 миң тоннага чейин жүк кирип жатат. Ошону жок дегенде эми бир ай болбосо бир жума 10 күнгө жапканда бир жылыш болот эле да. Чек ара кызматы да кыргыз-тажик чек арасында аткезчилик бар экенин танбайт. Контрабанда бүгүнкү күндө жок деп айтпайм. Бул бир эле кыргыз-тажик чек арасында эмес. Кыргыз-өзбек, кыргыз-казак чек арасында дагы болуп жатат. Ал жерде ошол контрабандалык жол менен алып өтүүнүн мен ойлойм кээ бир биздин жарандар дагы аралашкан болуш керек. Чек арадагы тараптуу таш ыргытуулар, ок атышуучулар буга чейин да катталып, анда бир аскер адамы каза болгон. Анда да парламент абалды талкуулап, өкмөт башчынын отставкасын талап кылышкан болчу. Учурда да абал өзгөргөн жок. Бул өкмөтүбүз ошондой чулганда окуя болуп атса, ок чыгып атса, чек арабыз бузулуп атса, элдин баары ыйлап көчөдө турса, бир жолу үн каткан жок өзүнүн пикирин айтып. Же бир жолу ошол жерге барып кабар алган жок. Эми ошол талкуусуна да келбесе бизге мындай өкмөттүн кереги барбы же жокпу? Мен өкмөттүн отставкасын талап кылам. Өкмөт башчы өзү келип ушул жерде туруш керек. Чек чейип ушул жерде отчет бериш керек болчу. Эртең дагы алдын алыш керек болчу. Жылдам баткенде чек арада боюнча чыр чыгат. Жылдам ушинтип сооротуп коюшат. Эчтеке чечилген жок. Туура айтат. Өкмөттүн мындай эге турдун болсо отставкасы каралыш керек деп. Баткен облусунда чек ара чыры аз келгенсип, Лейлек районунда сел жүрүп 55,276,000 сом чыгым алып келди. Ал эми Жалал Абад облусунда жаратылыш кырсыгынын кесепети эсептелип бүт элек. Кырсыктын кесепети жогорку кеңеште талкууланып, өкмөт маалымат берүүдөн башка алгылыктуу кадамдарга бара элек. Келтирилген материалдык чыгым бүгүнкү күндө райондук ошол жарандык коргоо комиссиясынын эсептөөлөрүнүн негизинде 55,267,000 сомду түзүп атат. Мен баса белгилеп айтып кетким келет, буга чейин Өзүрчө кырдаалдар министрлиги тарабынан аткарылган баягы алдын алуу иштери, баягы бетон куюлган тосмолор, андан сырткары габиондук сеткалардын бардыгы кече суу катуу келгенде өзүнүн функциясын толук аткарды десем болот. Исфанага секундасына 150 куб селкелип 116 турак жайды каптаган. Анын ичинен 24 үйдүн ичине 92'синин короо жайына суу кирген. 5 социалдык мекеме жабыр тартты. Исфанадагы Алтын Бешик бала бакчасынын жер төлөсүнө суу толуп калган. Дагы 4 бала бакчанын короосуна суу кирген. 12 компаниянын короосун суу каптаган. Арасында пескоблок, айнек терезелерди чыгарган ишканалар, дүкөн жана дөңгөлөк желимдөө жайлары бар. 2 май күнү Лейлек районунун бир топ аймактарында мөндүр аралаш катуу жамгыр жаап сел жүрдү. Топон суу бир топ короолорду, үйлөрдү басып, райондогу 5 айыл таза суусуз калды. Жергиликтүү тургундар, айрым ишкерлик менен алек болгондор чыгымдарын эсептеп бүтө албай жатышат. Ага бияк үйүм бул жагы ишканам да эмесики. Анан азыр пока эми канча ушер болгонун деле билбейбиз эми азыр пока бул ушундай эле жатат да эми муну азыр эсеп чыгарып эме кылып көрөбүз. Аскаров Баткендеги Исфана сайы былтыр эле оңдолуп жээги бекемделгенин, бул иш убагында аткарылбаганда селдин кесепети мындан да оор болмок деп божомолдоп жатат. Айрым депутаттар өткөн жылы оңдолгон дамбанын 1 саатка туруштук бере албай сел агызып кеткенин сындашты. 85 метрлик курулган дамба 1 саатка да туруштук берген жок. Сапаты өтө начар болгон деп. Туурабы? Баткендеги сел каптаган жерге өзгөчө кырдаалдар министри барбай, өзгөчө кырдаал учурунда иш бөлмөсүндө отуруп алганы сынга алынды. Өкмөт элден кабар албаганы кемсинтүүгө тете дейт Жылдыз Жолдошова. Мына сел жүрдү Баткенде. Мен таң калтырганым болуптур президент тиги убактысы тар экен. Көп иштерди чечип атыптыр. Бул түздөн түз өкмөттүн иши да. Же министр МЧС барып койгон жок. Же премьер-министр барып койгон жок да. Алар өгөй баладай өздөрүн жаман сезишти.
Баткен облусунда чек арачыры, жаратылыш кырсыктары көп катталгандыгына байланыштуу өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлүнө ыйгарым укукту көбүрөөк бериш керек деген сунуштар айтылууда. Ошондой эле чек арага аскерлердин санын арбытып, Тажикстан менен тең ата сүйлөшүш керек деп эксперттер эскерчет. Сапар Акунбеков, Талант Рызов, Жумалык үчүн. Илдеттин жайылышына жарандардын да кайдыгерлиги себеп болуп жаткандай. Өзгөчө абал тартиби жоюлуп, айрым блокпосттор алына баштады эле, үйдө камалып отуруп бук болгон эл жапырт көчөгө чыгып кетти. Арасында аң сезимдүүлөрү да бар экен, бирок эрежени сактабай мыйзам бузгандары көбүрөөк болду. Анын айынан тартип кайрадан күчөтүлдү. Мындай чара колдонуу нааразылыктарды пайда кылды. Блокпосттордогу унаа тыгындары, кыжырданган айдоочулардын абалы дал ошол кайдыгерликтин кесепети экенин түшүнгөндөр аз. Ошол эле учурда өкмөт мүчөлөрү чыгарган мыйзамдарда бирдиктүү саясаттын жоктугу ачык көрүнүп калды. Өзгөчө кырдаал өкүм сүрүп жаткан ири шаарларда эрежелер менен тартиптер бирдей эмес. Көчөгө бет капсыз чыккандарга Бишкек шаарында 1000 сомдон 5000 сомго чейин айыппул салынары айтылган. Ал эми Ош шаарында мындай чара колдонулбай турганы белгилүү болду. Аптанын биринчи күнү өзгөчө абал соңуна чыгып, комендатуранын иши жыйынтыкталды. Ал эми андан ары тартипти көзөмөлдөө жергиликтүү бийликтерге өткөрүлүп берилди. Өлкө боюнча өзгөчө кырдаал күчүндө калды. Бирок башка аймактардан айырмаланып, Бишкек жана Ош шаарларында, Атбашы районунда жана Чаткал районунун Канышкыя айыл аймагында карантиндик режим кайрадан киргизилди. Патентиңиз жок, эч нерсеңиз жок, тополон кыла бересиз. Жок, тополон кубадым ише. Мен кирем эле кирем. Бардыгы неме? Ош шаарында карантин болуп атат. Мен караң. Сиздин эч жерде иштетиген справкаңыз да жок азыркы күнгө. Бул ушул саатка. Сиз кайтыңыз. Мурдагы чектөөлөр менен катар эле экономикалык ишмердүүлүккө уруксат берилди. Мындан улам тартипти көзөмөлдөө оорлоду. Биринчи күндөн тарта адамдардын кыймылы көбөйүп, шаар кире беришиндеги блокпосттордо унаа тыгындары пайда болду. Мына сүзүп атат, бутка сүзүп атат, эмич болбойт да мындай. Жоопкерчилик жергиликтүү бийликке жүктөлдү. Карантиндик чектөө ар кайсы аймакта ар түрдүү эрежелер менен уланды. Борбор калада алгач эле бет капсыз коомдук жайларда жүрүүгө болбойт деген чектөө кескин сынга кабылды. Мэр Азиз Сурахматов бет капсыз көчөгө чыккандарга 1000 сомдон 5000 сомго чейинки айыппул салуу чечимин кабыл алган. Нарушение санитарно-эпидемиологических правил, санитарных правил. Санитардык эпидемиологиялык эрежелерди, гигиеналык ченемдерди бузуу 1000ден 27000 сомго чейин айыппулга жыгылат. Анан кечээ мэр өзү сүйлөп атат да, анан өзү маска тагынбайт. Анан биринчи ошо штрафын төлөсүн. Ошондой эле Бишкекте иш баштаган мекемелерге салык кызматынан тастыкталган мөөр менен жүрүү талабы коюлду. Бул чала иштелген токтом экени күндүн экинчи жарымында эле маалым болду. Салык кызматында адамдардын массалык топтолуусуна шарт жаралганы сындалды. Эртеси күнү чечим жокко чыгарылып, патент кагазы менен жүрүүгө болот деп жеңилдетилди. Эч кандай налоговойдон справканын, тигил жактан, бул жактан справканын, патенттин башканын азырынча зарылчылыгы жок. Эл мына жазгы үзүкчүлүккө кошумча ушул илдет келди. Мына ошонун баарын көтөрүп араң-араң баягы күнгө эми чыккан жаныбардай болуп азыр араң өзүн өзү бутуна туруп келатат. Ал эми Ошто шаарга кирүү татаалдашты. Бир жума бою кире бериштеги блокпосттордо унаалардын узун кезеги жаралып турду. Мында жарандардын жашаган жана иштеген жеринен тактама суралууда. Өзгөчө унаа менен кирүүгө чектөө коюлуп, унаанын мамлекеттик номуру башкарган жараанга таандык экени текшерүүгө алынды. Мындай талап менен айрымдар жумушка баратканына карабай, унаасын блокпостто калтырып, жөө жолун улантууга аргасыз болушту. Дагы бир бөлүгү артка кайтарылып жатты. Шаар мэри мындай талап карантиндик режим аягына чыкканга чейин күчүндө болорун эскертти. Коомчулук туура түшүнүш керек. Ош шаарында строго катуу мындай көзөмөл кылышты алып барып атышат. Ошко норма санитардык норманы сактамайынча кире албайбыз деген түшүнүк болуш керек элде. Мына азыр кара машинада келеатат портерайда маскасы жок келетат. А маскасыз киргизбейбиз Ош шаарында. Аптанын аягында өкмөттөн тапшырмасы менен бардык шаарлардын мэрлери санитардык талаптардын сакталышын тескеген рейдке чыгышты. Ош шаарындагы текшерүү өзгөчө катаал болуп, санитардык эрежени сактабаган 2 курулуш компаниясынын иши токтотулду. Мындай рейдтер Ошто жума бою атайын түзүлгөн мобилдик топ тарабынан жүргүзүлүп, 85 кызматкерге чара колдонулду. Казынага 125 000 сом айып бул төгүлгөн. Сен жүч анан кандай карайт экенсиң? Сен тазалатсың? Мен сени айтып атам. Көрүп атпайсың да, мойкаң жок. Биз турган жер Ош шаарындагы Эмаком жана Пекстил курулуш компаниялары. Күтөөсүз жүргүзүлгөн рейдте мындай санитардык эрежелер сакталбагандыгы анык болду. Мындан улам курулуштун иши 10 күнгө токтотулуп, компания ээлерине 40 000 сомго чейинки айып пул салынды.
Өзгөчө абал жарыяланбай, бирок карантиндик режим киргизилген Чаткал районунун Канышкыя айыл өкмөтү. Мында жалпы эле районго кирип чыгууга тыюу салынды. 12 жерге карантиндик блокпосттор коюлуп, кыймыл тыкыр көзөмөлгө алынды. Чаткал районуна кирип чыгуу жана башка зарылчылык жок болсо, ага кирип чыгууга тыюу салынган. Бүгүнкү күндө айта кетсек, Чаткалда андан сырткары патрулдук милициялар үй-үй кыдырып, мындайча айтканда элдерди киргизүү, контакт азайтуу максатында жумуштар жүрүп жатат. Өлкө боюнча өзгөчө кырдаал жарыяланган менен тартип жана чектөөлөр бардык аймакта тегиз эмес. Ал эми карантин жарыяланган шаарларда кандай чектөө коюуну жергиликтүү бийлик өзү кабыл алууда. Кырдаалга жараша бирдиктүү тартип иштелип чыкпагандыгынын запкысын кайра эле карапайым калк тартууда. Ага мисал узак жол жүрүп дарегине жетпей артка кайткан оштогу жарандар далил. Алар эмне документ сурап аткан өздөрү да түшүнбөйт да. Аз мисал үчүн карагылачы, канча адам бул жерде турат? Өзүңүздөр көрсөңүздөр да болот да. Мен бул жерге бир барып келдим, шаардын ичине өтүшүм керек деп, ол жактан өткөрбөйт. Мына эстеме болсо, документтердин баары бар, мына кармоо отурабыз деп, кандай болсо болот, түшүнүксүз. Эреже тартиптерди иштеп чыгып, ишке ашыруу жарандык коргоо штабына, тактап айтканда жергиликтүү бийликтин мойнунда калды. Өкмөт абалды аймактардагы эпидемиологиялык кырдаал түрдүү болгондугуна байланыштуу деп түшүндүрүүдө. Деген менен карантиндик аймактарга өзүнчө, өзгөчө кырдаалда калган аймактарды дагы жалпылап иш алып барууну атайын штаб же өкмөт колго алышы керек болчу. Мындай ийкемдүү саясат жүргүзүлбөгөндүгү эксперттер тарабынан айтылууда. Сабырдуулук менен чыдап карманды. Мына көрүп атпайсызбы, чыдабай мына Европа өлкөлөрүндө, Америкада, башка өлкөлөрдө кандай сабырсыздык менен ошол бийликке каршы аракеттер жасабынан бир топ бул нерсе татаалап кетти да. Биздин эл мүмкүн болушунча сабырдуулук менен ошо бийликтин талаптарын аткарып, бир жарым ай чыдап берди. Эми бул жагына бийлик дагы түшүнүү менен мамлекет мамиле жасап, жанагындай ашыкча бир талаптарды азырынча кое туруш керек. Бул элге оорчулук туудурат. Жанагындай налоговойго, башка ишканаларга, айыл өкмөттөргө, мэрияларга барган иш чаралар токтотулуш керек. Эске сала кетсек, 21 майдан тарта дагы бир катар ишмердүүлүктөргө уруксат берилет. Ал эми массалык топтолууга, той аштарга чектөөлөр качан жоюлары белгисиз. Өзгөчө кырдаал жана карантин эпидемия жеңилдегенге чейин алынбайт деп айтылган. Ал эми абал өлкөдө кайрадан курчуп, ооруга чалдыккандар бул аптада 1000 ашты. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал Жумалык үчүн. Буга чейин депутаттар оозуна жаңылып хит болуп келсе, эми премьер-министр парламентте байкабай сөгүнүп алып ит болду. Өкмөт башчыны минтип энелерди оозанып сөгүнгөнүн айрымдар эркектин төл сөзү деп сыпаттап, актап жактаганга өтүштү. Бирок элге үлгү боло турган мамлекеттик кызматкердин минтип болгондо да парламенттин трибунасынан байкабай энелерди сөгүп алганы кызматтык этикага туура келеби? Премьердин трибунада шашкалактап керектүү маалыматын таппай калып, сөгүнүп күбүрөнгөнүнө эл өкүлдөрү деле кулагын жапырып, укмаксанга салды. Боло берет деген көз караш канга сиңгенби, же өздөрүнүн эл алдындагы аброю өкмөт башчыга сын айтып эсине келтирүүгө жол бербедиби, ким билсин. Айтор спикери баш болуп, депутаттардын деле бул жагынан ыйманы ашып ташып кеткен жок. Окшошконго мушташкандардын жоруктарына Айжигит Матраимов кеңири токтолот. То есть тогда вы, получается, не выполняете свои задачи. Бүгүнкү күндөгү кыргыз элитасынын жүзү, эл каймактары отурган жайда эненин атын атап сөгүнгөн өкмөт башчы Мухаметкалы Абылгазиевдин бул жоругу социалдык тармактарда талкуунун чордонунда болууда. Айрымдар кимдер гана сөгүнбөйт деген сөздү айтышса, айрымдар бийликтин бир бутагын ченгелдеген адам кайсыл жерде олтурганын унутуп, адеп ахлакты аттап өттү дешет. Ал эми өкмөттүн маалымат кызматы мындай учур кимде гана болбойт деген жоопту узатты. Эми ал адам да ал эмнеге комментарий бериш керек экен? Комментарий берип турган керек жок го деймин болчу. Жок эми мага көңүл бурбай эле койгон. Эмне деп айтылды эми? Мискин ну с кем не бывает дегендейчи. Өкмөттүн маалымат кызматынын бул жообу айрымдардын ого бетер ачуусун келтирди. Ишин жөндөй албай, эл өкүлдөрү олтурган жайда кыялын карматып, ыйык энелердин атын булгап сөгүнгөндөрдү токтоосуз кызматтан кетсин дешет. Элдин канасы гана маселеси айта турган. Жерде мына ушундай сөгүнгөнү мен ойлойм, бул вообще бир да акылга сыйбаган. Мыйзам ченеминде дагы ошондой эле мамлекеттик чиновниктердин этика деген өзүнүн мыйзамы бар, ошого дагы туура келбеген. Отчет бере албаса, тегиле кыйналып кетсе, кимиси болбосун кетсин иштен. Мамлекет менен элдин тагдыры оюнчук эмес силерге.
El kaymaktarı çoğulgan jayda ikinci jolu uşunday görünüş kaytalanıp oturat. Eske salsak buga çeyindagi baş mıyzamdın atası delgen Ömürbek Текебаев ozgu algı sözlerdü parlamentten aytkan. Sen de boş yerden çıkan düşme. Жогорку кызмат орундарына саватсыздардын толуп алышы өлкө үчүн трагедия. Парламент төрагасы менен өкмөт өкүлдөрү жазышкан мамлекеттик документтердеги каталарды карасаң төбө чачың тик турат. Өз каталарын сезип, өз ыктыяры менен кызматтан кетпегендик, этиканын унутулганы дешет айрым эл өкүлдөрү. Эмне себептен элибиз бийликке нааразы болуп отурат? Себеби бийликте өз ыктыяры менен кеткен адамдар саналуу эле. Мына мен тапшырдым, себеби мен бул кол менен келип кеткен, мен кетейин. Buna ben tapışırdım, ben kata getirdim. Bu yerde sögünüp gittim, bu yerde katı sülüp koydum. Bir canın abirine çekişek getirdim de gel. Sebep ben ketkendim, ben isimde yoktu. Despite the all complexities and contradictions that exist that world today. Черчилдин тилинде чечендик көргөзүп жатса, коомчулук эл башына илимдүүлөр келиптир деп ыраазы болушкан. Бирок Абылгазиевдин жогорудагы жоругу кыргыз өкмөтүнүн деңгээлин көргөздү дешет. Жүрүм туруму гана эмес, кылган иши өзүнүн алдына койгон максаты боюнча таптакыр улуттук мындай кызыкчылыктарга карама каршы келип турган адамдар келип калып атат. Анан алар келгенде эмне болуп атат? Алар улут менен, эл менен да иши жок. Эл эмне болуп атат? Ай келечекте бүгүн эл кантип жашап атат? Эртең эмне болот бул эл деген маселени мисалы үчүн биздин жогорку кеңеш ал бир да жолу күн тартибине койгон жок. Эшегине жараша тушагы, өкмөт башчыбыз сөгүнчөөк болсо, министрлерибиз боло берет деген тариз менен элди дүрбөтүп коймою бар. Маселен, Сабиржан Абдикаримов карантин кырдаалында туура эмес маалымат берип, элдин эсинде калды. По оперативным данным на 8 на утро 33 апреля был май болов экен өзү. Май болуша кызыктуу болду алдыга. Мына көрүңүздөр, биздин кардарыбыздын баарын 18 сентябрьда Франкфурт жана Майами шаарында. Так, что он сказал? Кыргыз парламентинин бул чакырылыштагы төрагасы элдин эсинде жалаң гана өзүнүн жүрүм-туруму менен эсте калчудай. Дастан Жумабековдун эл аралык деңгээлдеги иш-чараларда сүйлөгөн сөздөрү, парламенттин трибунасында сүйлөп жатып кетирген каталары эл өкүлдөрүнүн сынына кабылып, ал эми коомчулуктун шакабасын жаратты. Мисалы үчүн мен айыл чарбасын жакшы билбейм, мен сүйлөй албайм. Сиз бүт маселе боюнча эле специалист боло бересиз да. Бул парламентке аброй алып келбейт. Жана депутаттардын айткандан туура жыйынтык чыгарыңыз. Урмат, бул да парламенттин аброю. Мен ошону сизге депутат катары айтып атам. Анан эч бир депутат эл шайлаган, анан залдан чыгып кетти, эч ким айта албайт ал. Андай укукту сизге берген эмес. Ошон үчүн өкмөт келгенде сиз парламенттин позициясын колдошуңуз керек. Төрага парламенттин жүзү. Чет өлкөдө болобу, президент менен, эл менен жолугушудабы, төраганын сүйлөгөн сөзүнөн парламенттин аброю билинет. Ошондой эле төрага 119 депутаттан көбүрөөк маалыматты билиш керек, илим билими жагынан өйдө турушу керек. Депутаттардын жеке жүрүм-турумун сындап, аларга акарат келтирүүгө укугу жок дешет. Даже регламент жасалган. Депутаттын айткан сөзүнө комментарий кыла турган укугу жок. И бир депутатты өйдө кылып, бир депутатка аз кала турган мындай мүмкүнчүлүгү жок, түшүнгөндө 119 депутатка бирдей кара турган адам болуш керек. Жалпы өлкөнү парламентти эл аралык аренада бир эмес бир нече ирет башка тилдерде сүйлөй албай уят кылды. Бирок бул башка жагдай. Парламентте төрага эл өкүлдөрүнүн укугун коргоо эле өкмөткө адвокат болуп алганы маселе жаратууда. Депутаттар айткан сындарга теригип, алардын сырткы кебетесине асылганы төраганын деңгээли эмес дейт айрым эксперттер. Ошолордун айткан сынына чычалап жана өзүнүн бир-эки палатанын ичиндеги дагы тарапкерлери болуп алардын ишин сындай албай, башка аргумент табылбай алардын сырткы келбетине, эми табияттан Кудай жараткан келбетине асылып, бирөөсүн семиздеп, дагы бирөөсүн кыйшык деп, адамдын жеке сыпаттамаларына андай терс мүнөздөмө берип, бул деген кемсинткендик деп болуп эсептелет. Коомчулук мындан 1-2 жыл мурда эле Жумабековдун деңгээли жөнүндө депутаттар маселе козгошсо болмок. Бирок 6-чы чакырылыш таркаарына аз калганда депутаттар жапыр төрагага сын айтып калышканы шайлоого жакын жеңил пиар катары баалашууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал.
жумалык үчүн. Тилекке каршы кыргыз мырзалары энелерди оозанып сөгүнгөн тер саппаттан арылалбай койду. Жада калса журт башында жүргөн аткаминелерибиз да ушундай үлгү көрсөтүп жатканы өтө өкүнүчтүү. 17 май энелердин күнү келатканда өкмөт башчынын мындай жоругу жалпы энелерге болгон мамилени көрсөтүп койду. Ар бир жылдын май айынын 3-чү жекшембисинде өлкө аймагында энелер күнү белгиленет. Бул майрам 2012 жылдан тартып белгиленип келет. Бул күнү жалпыбызга жашоо тартуулаган энелерге сый урмат көрсөтүү жана баатыр энелерге сыйлык көрсөтүү адатка айланган. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн энелер күнүн отурулай өлкөнүн көп балалуу энелери менен жолугушту. Жолугушууга Чүй облусунун Сокулук районунун тургуну Альфия Закирова, Чүй облусунун Аламүдүн районунун тургуну Дилбар Пардабаева, Чүй облусунун Токмок шаарынын тургуну Юлия Алексеева, Талас облусунун Бакаята районунун тургуну Динара Султанмуратова, Бишкек шаарынын тургуну Маматали кызы Гүлбарчын катышты. Президент Сооронбай Жээнбеков аларга Баатыр эне орденин тапшырды. Мекенге болгон атуулдук сезим, энеге болгон сүйүүдөн башталат. Өлкөбүздүн ар бир баласы энелик мээримге бөлөнүп чоңойсунду мен ар дайым тилек кылам. Ошондо коомубуз адилеттүү, мамлекетибиз күчтүү, элибиздин, журтубуздун келечеги ишенимдүү колдо болот. Көп балалуу үй бүлөдө чоңойгон балдардын өз ара мамилелери бири бирине болгон бир туугандык сезимдери бекем болот. Турмуш тастыктагандай көп балалуу үй бүлөдөн чыккан балдардын мекенге өз эл жерине болгон сезимдери өзгөчө болорун айтышат. Рыскыңда береке болот дейт, апа барда дубаларың кабыл болот дейт, апа барда ден соолугуң чың болот дейт. Апалар өткөндөн кийин үч нерсе кошо кетет дейт, ден соолугуң мурдагыдай чың болбой калат дейт. Бул бир, экинчиден рыскыңда мурдагыдай береке болбой калат, жеңил болбой калат дейт. Үчүнчү тилектерин мурдагыдай балким кабыл болбой калат дейт. Анткени кандай абалда жүрбөйлү, кайда жүрбөйлү аркабыздан дуа кылып турган биз үчүн дайыма санада жүргөн биз үчүн дайыма жакшы тилектерин айтып турган бул апа. Конституциянын 64-чү беренесинин 10-чү бөлүгүнүн 1-чи пункту боюнча 7 же андан көп баланы толук кандуу тарбиялаган 1014 аял баатыр эне ордени, 6 бала төрөгөн 519 аял эне даңкы медалы менен сыйланат. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирет. Энелик мээримин төгүп, коомубуздун эртеңкисин, мамлекетибиздин келечегин аныктай турган татыктуу балдарды тарбиялап жаткан апалардын ар бирине ыраазы болушубуз керек дешет. Жүзүңүздөргө не бактырыш кирсе дагы, көзүңүздөрдөн курч кетип, баягыдай сүйлөй албай калсаңыздар деле, сиздер биз үчүн орду толгус бейишсиздер. Таманыңыздардын астындагы бейишке эң биринчи өзүңүздөр кирип, анан бизди жетелей кетиңиздер. Майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Эске салсак, энелер күнү мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин жарлыгы менен 2012 жылы жарыяланган. Бул майрам Кыргызстанда жыл сайын май айынын 3-чү жекшембисинде белгиленет. Энелер күнүнө карата маданий иш-чаралар, эне тууралуу театрлаштырылган чыгармалар коюлуп келет. Энелер күнү дүйнөнүн 100'дөн ашык өлкөлөрүндө майрамдалып келет. Ал эми бул жылы илдетке байланыштуу энелер күнү массалык белгиленбей калды. Бирок өлкө башчы оор кырдаалга карабай, баатыр энелерди куттуктоону колго алып, майрамдык маанайда жолугушуу өткөрдү. Ажигит Матраимов, Азиз Амарбеков, 7-чи канал, Бишкек. 7-чи каналдын жамааты да жалпы энелерди майрамы менен куттуктап, ден соолук жана бакыт турмуш каалайт. Жумалык көрсөтүүсүн ушуну менен жыйынтыктайбыз. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.